Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу аткаруучу комитет, вице президенттер жана жер жерлерден келген биздин өкүлдөрүбүз, футболдук клубдардын өкүлдөрү, ардагерлерибиз, баарыңыздарды көргөнгө мен кубанычтамын. Көптөн бери сиздер менен көрүшпөй калдык эле. Сиздер дагы мени көрбөй кичине таң калып атсаңар керек, каяктан келе калды деп. Ошондуктан мен ушу сиздердин алдыңыздарга бир өзүбүздүн футбол боюнча жасаган жумуштарыбыз боюнча, сиздер менен биргеликте жасаган жумуштарыбыздын отчетун берип коеюн деген ойдомун. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мындан 2 жыл мурда биз, ушул 2 жылдан бир аз өтүп калды окшойт, биз баарыбыз биригип, ушу мени футболдук союздун башчысы кылып дайындагансыңар, туурабы? 2 жыл 2 ай, 3 ай болуп калды. Мына ошондон бери биз ушул багытта көптөгөн жумуштарды аткардык. Ал жумуштардын баарын айтып отуруштун кереги жок, өзүңүздөр экрандан көрдүңүздөр. Бул жумуштар биздин футболдун, кыргыз футболунун тарыхындагы болуп көрбөгөндөй чоң ийгиликтерге жетиштик. Муну эч ким тана албайт, себеби ушунун баардыгы силердин көз алдыңарда, силердин катышууңар менен, коомубуздун, мамлекетибиздин катышуусу менен ушул нерсе болуп атты. Өзүңүздөргө мен бир эки гана цифраны айтып кетейин. 2 жылдын ичинде 17 жаңы стадион, футболдук мекемелерди куруппуз. Дагы 14ү азыр курулуп атат. 2 жылдын ичинде 7 миллиард сомдун тегерегиндеги акчаны ушуга жумшаптырбыз. Мындан ары дагы 7-8 миллиард сомдук курулуштар жүрүп атат. Так, демек, ушу 2 жылдын ичинде биз футболдук союзга, футболго, теги эле кыргыз футболуна где то бир 14-15 миллиард сом акчаны тартыптырбыз. Бул акчалар кайдан келди? Бул акчалар жөндөн жөн эле асмандан түшүп же жерден чыга калган жок, же бирөө эле алып келип бере калган жок. Мунун негизги маселелердин бири бул мамлекетибиздин жардамы болду. Мамлекетибиз чоң жардам берди бул жерде, өнөктөштөрүбүз чоң жардам берди, спонсорлорубуз чоң жардам берди. Мына ошол келген акчалардын баардыгы бир сом, бир тыйынына чейин мына бул жерде биздин секретариат, фонддун башчылары. Аман барбы бул жерде? Жок, көрбөй атам че то. Аман келбейби буяка? Фонддун башчысы кирбейби? А. Жумуштар менен. Ошол жигиттер баардыгы толуктап карап турду. Ошол келген акчалардын, келген финансылардын баардыгы тең футболго гана жумшалгандыгы үчүн ушундай ийгиликтер жаралды. Ал жерден бирөө бир сом алып, бир тыйын алган жок. Мен мына ачык айтып коеюн, ушу 2 жылдан бери иштеп, ушу футболдон, ушул жерден же КФСтен, же башка фонддун, же башкадан өзүмө же айлык катары, же башка катары, сыйлоо катары бир сом акча алган жокмун. Так, себеби биздин негизги максат, негизги тапшырмабыз футболду өнүктүрүү болчу. Мына биз ушуга жетиштик. Эми негизги маселе, биз ушул даже керек болсо спорттук жетишкендиктерге карабастан, инфраструктура түзүүгө аракет кылдык, футболдук инфраструктура түзүүгө аракет кылдык. Бул бир эле борбордун тегерегинде эмес, региондордо, бул жагы Таласта, Нарында, Баткенде жана башка Ош, Жалал Абад, Каракол, бүт баардык жерлерде, региондордогу ушул футболду өнүктүрүүгө аракет кылдык. Андан сырткары, мына азыркы курулуп аткан 17 объектин тапшырсак, дагы 14 объект курулуп атат. Ушул курулуп аткан 14 объекттин көпчүлүгү стадиондор. Буюрса, быйыл ошолордун бир 70% бүтүп калат болуш керек, калган бир 30% кийинки жылга өтөт дагы. То есть 2 жылдын ичинде бул 17 объект дагы толугу менен бүтүп берилет. Мына ошондо Кыргызстаныбыздын футболду өнүктүрүү, машыктыруу, анан аркы спорттук жетишкендиктерге жетишүү үчүн толук шарттар түзүлөт. Шарттар түзүлгөндөн кийин гана спорттук жетишкендиктер болот. Конечно, спорттук жетишкендиктерге биз алдыбызга максат кылып койгонбуз. 30-жылы чемпионат мира га чыгабыз деген максатыбыз бар эле. Андан сырткары, өзүңүздөр жакшы билесиздер, Азия футболдук конфедерациясында үч футболдук баягы лиганын үч баскычы бар. Үч баскычынын биз эң акыркы үчүнчү баскычында азыркы күндө катышып отурабыз. То есть биздин футбол эң акыркы баскычка, эң акыркы баскычтын дагы жалгыз гана бир футболдук клуб чыга турган деңгээлге түшүп калганбыз. Муну биз мойнубузга алышыбыз керек. Мындан ары. Ошону өнүктүрүш үчүн, футболдук клубду өнүктүрүш үчүн биз мамлекетибиздеги, коомубуздагы биздин эң мындай бакубаттуу, мамлекетте, коомдо орду бар жакшынакай жигиттерибизди футболго тартып келдик. Мына алар бизге футболдук клубдарды түзүп беришти. Футболдук клубдарды түзүп беришип, ошол футболдук клубдар өнүгүп атат. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, 10 футболдук клубтан биз 16 футболдук клубка жеттик. Бүгүнкү күндө ошол 16 футболдук клубтун экөө гана, үчөө гана мамлекеттин азыр тиешеси болбосо, калганынын баардыгы жеке футболдук клубдар. Муну башкарган жигиттерге биз чоң рахмат айтышыбыз керек. Ошого макул болгон, ошо футболду өнүктүрөбүз деп, футболдук клубдарды түзүп, аларды алдыга алып чыгышып, аларды финансировать этишип, кыйналышып, бирок кыргыздын футболун көтөрөбүз деп аракет кылган жигиттерибизге чоң рахмат айтышыбыз керек. Мына ошол футболдук клубдарыбыз эми мындан буяка быйылдан баштап жакшы мына соревнование боло баштады, мелдеш катуу боло баштады. Ушулардын арасынан, кудай буюрса, жакшы чемпиондор чыгат. Баягы Азия конфедерациясынын үч Лига чемпионов баскычтарынын эң акырында болсок, акырын акырын жылып олтуруп, биз экинчи баскычына чыгабыз. Бир футболдук клуб эмес, эки, үч футболдук клубду киргизебиз ал жака. Анан биринчи баскычына чыгабыз. Кудай буюрса, үчүнчү, экинчи, биринчи, баардык баскычтардын чемпиондору болобуз. Ал үчүн биздин футболдук клубдарды жакшылап карашыбыз керек. Ал үчүн футболдук клубдарыбызга жакшылап финансировать этишибиз керек, ошолорго көңүл коюшубуз керек. Ал эми азыр жакшы, сонун структура түзүлдү. Ушул структураны мындан ары да алып кетишибиз керек. Аны алып кетиш үчүн бир эле ошол футболдук клубдун ээлерине таштап койбостон, биз мына футболдук функционерлер, айрыкча өмүр бою ушул футболдо жүргөн биздин урматтуу агаларыбыз бар, энелерибиз отурасыздар, көптөгөн мына жигиттер отурасыздар, ушу жардам беришиңер керек. Ушул футболдук клубдарга жардам бериш керек. Ошондо гана өнүгүп өсөбүз. Ал эми ошол футболдук клубдардын арасынан жакшынакай балдарыбыз чыгат дагы, национальный сборду түзүп, кураманы түзүп, анан жаштарыбыз, жанагы чоң балдарыбыз, кыз келиндерибиз дүйнөлүк аренада, азиялык ареналарда чоң чоң мелдештерге катышып турабыз жана ошол жерден Кыргызстаныбыздын, мамлекетибиздин атыны биз жакшылап коргогонго мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мына ушул багытта иштешибиз керек. Ушул багытка баардыгыбыз багытталышыбыз керек. Бул жерде жанагы айтып өттү, мен дагы муну баса белгилеп айтып өтөйүн. Баягы биз азыркы күндө куруп бүтүп аткан спорттук медициналык борбор боюнча, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, спорттук медициналык борбор биздин кыргыз мамлекетинин тарыхында биринчи ирет курулду. Мына куруп бүттүк, ремонту дагы бүтүп калды. Кудай кааласа, азыр эми азыр жаңы медициналык жабдууларды алып киребиз. Ага дагы акчабыз бар, акчаны дайындап койгонбуз, ага дагы издештин кереги жок. Так, ошол медициналык жаңы технологиядагы оборудованияларды алып келебиз дагы, жакшы специалисттерди алып келип, ал жерде «Мүрөк» деген ушундай медициналык борбор түздүк. Мындан ары биздин спортсмендер, айрыкча футболисттерибиз көрүнгөн жака барып операция кылып, баягы восстановление кылып жүрбөйт. Ушул жерде өзүбүздө болот. Эми бизде операция да болот, обследование да болот, восстановление да болот, лечение дагы болот, баардыгы өзүбүздө болот. Бул бир эле футболчулар үчүн эмес, бул Кыргызстандын баардык спортсмендерине иштей турган чоң борбор болот. Кичинекей борбор түзүлгөн жок, өтө чоң борбор түзүлүп атат. Мунун проектисин мен атайын балдарды жөнөтүп, мына Медербек Абдыкалыкович өзү кошулуп барып келди окшойт. Катарга барып, Катарда баягы чемпионат мираны өткүздү го булар. Ошондогу булардын түзгөн медициналык борборунун копиясын алып келдик бизчи. Ошону алып келип, ошону салдык. Конечно, бул амбициялык чоң проект болчу. Бизди баштаганда эле айтышкан: «Ай, жасай албайсыңар», — деп. Биз жасадык, ошону жасадык. Кудай кааласа, мына Кыргызстанга ошол жасалып калды. Эми мындан ары ошону өркүндөтүп кетишибиз керек. Так, Кыргызстандын баардык спортсмендери ошол жерде баягы айткан медициналык кызматтарды алат. Бирок ал борбор биздин футболдук союздун менчигинде калды. Мына биздин футболдук союздун менчигинде калды. Ошондуктан, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, мына ушул жумуштарды аткарылышына, ушул жумуштарды жасашына 2 жыл убакыт кетти. Эми биз темпти өтө жогорку деңгээлде алдык да. Жогорку деңгээлде алган темпти, ушуну кармап калышыбыз керек, ушуну алып кетишибиз керек. Эгерде муну алып кетпей, таштап кое турган болсок, көңүл кошпой турган болсок, ал акырын акырын ылдыйлап ылдыйлап отуруп эле өзүнүн баягы мурдагы кейпине түшүп калат. Курулган стадиондор бузулат. Баягы коюлган ар бир стадионго биз жанагы жарыктандыруунун системасын көрдүңөр да. Мурда бизде бир эле стадион «Спартакта» бар эле. Азыр ар бир айылдагы стадиондорго дагы коюп чыктык ошолордучу. Жер жерлердеги региондорго коюп чыгып атабыз. Баягы Баткенден баштап Талас, Нарынга чейин, Каракол, Жалал Абад, баардык жерге ошону коюп чыгып атабыз. Алар баягы жарыктандыруулары сынат, күйүп калат, башка болот, өйдө болот, ылдый болот, ошентип отуруп баардыгы жоголуп кетиши мүмкүн. Ошого жол бербешибиз керек. Мына ушул негизги максаттардын бири, алдыңардагы негизги тапшырмалардын бири ушул болот. Андай болуп карабай турган болсок, ар бир, мен муну себеби айтып атканым, бул жерде облустук баягы биздин футболдук ассоциациялардын жетекчилери отурасыңар. Жер жерлердеги стадиондорго көңүл бургула, так, көңүл бургула. Жер жердеги жетекчилерге ошолорду айткыла, дегиле, жеткизгиле бул эмгек менен болгонун, бул эмгекке көңүл бурулуш керек экенин, бул эмгекти дагы эмгек коюп туруп жакшыраак результаттар чыгарыш керек экенин айткыла. Кээ бир жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн жетекчилери стадиондорго көңүл бурбайт, карабайт. А эмне болсо ошо болсун, футболдук команда өзү карап алат депчи. Андай болбош керек. Ошону сиздер, пожалуйста, жер жерге жеткизгилеңиздер. Уялбастан, тартынбастан кирип жетекчилер менен сүйлөшкүлө, мэрлер менен сүйлөшкүлө, акимдер менен, губернаторлор менен сүйлөшкүлө. Ошолорго дагы тапшырмаларды өзүңөр тараптан коюңуздар. Эми ушул жетишкендиктерибиздин баардыгы, урматтуу туугандар, урматтуу жетекчилер, кайдан болуп атат? Мунун баардыгы, естественно, президентибиздин колдоосунун негизинде болуп атат. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин колдоосу болбосо, бул ийгиликтер болмок эмес. Ал киши ошол 2 жыл мурда мени суранып, ушул футболдук союзга бар, сен өзүң футболду жакшы көрөт элең, мен колдой берейин, футболду өнүктүрөйлү деген чоң максатты койгон. Мына президентибиз койгон максатын, койгон тапшырмасын биз аткардык. Президенттин эки указы чыкты. Кыргызстандын футболунда бул чоң жаңылык. Кыргызстандын футбол боюнча президенттин указы турмак, көрсөтмөсү да болгон эмес мурда. Мына биздин Аскар Маткалович жакшы билет, туурабы? Эки указы чыкты президенттин, өкмөттүн эки токтому чыкты. Ошонун негизинде футболго өтө жеңилдиктер берилди. Салык тарабынан жеңилдиктер берилди, коммуналдык төлөмдөр жагынан жеңилдиктер берилди, бул социалдык төлөмдөр жагынан жеңилдиктер берилди. Мына 17 клуб, 16 клубдун баардыгына жер бөлүнүп берилди өздөрүнүн базасын куруш үчүн. Азыр бир эки биз мына Мурас куруп бүттү, полноценный куруп бүттү Мурас. Башка клубтар эми куруп атышат, кээ бирлери куруп бүтөйүн деп атат, кээ бирлери мындай бир аз артыракта калып кетип атышат. Мына 16 клуб өздөрүнүн спорттук базаларын куруп ала турган болсо, бул деген Кыргызстан үчүн укмуш чоң жетишкендик болот. Мына ушуларга, 17, 16 клубдун баардыгына ошо президенттин указынын негизинде жерлер бөлүнүп берилди. Ким каалагандай, бирине 3 гектар, бирине 5 гектар, бирине 7 гектар, бирине 11 гектар, 12 гектар жер бөлүп бердик. Мен ушунчалык чоң кылып салам, мен ушунча полелерди салам, мектептерди салам, мен академия салам деген клубтар чыкты. Ошолорго бөлүп бердик мына аябастан жерлерди. Макул, пожалуйста, салгыла деп. Так, ушулардын баардыгы урматтуу президентибиздин колдоосунун негизинде, ошонун жетекчилигинин көрсөтмөсүнүн негизинде болуп отурат. Жөн эле сөз менен айтып коюп, давай жасагыла дебестен, мына юридикалык жагынан бышыктап указдарын чыгарып берди. Финансылык жагынан жылда президенттин фондунан 2 жылдан бери, мына быйыл үчүнчү жыл, 2 жылдан бери президенттин фондунан 500 миллион сомдон акча бөлүнөт биздин фондко. Ошо куруп аткан стадиондоруңарга жана башкаларыңарга, жарыктандырууга, полелериңерге жана башкаларга иштеткиле деп. Андан сырткары өкмөттөн 200 миллион сом акча бөлүнөт. Ал деген ошо биздин курама командаларды кармаш үчүн. Курама командаларды, ушу биринчи курама командадан эң мына кичинекей жаш балдардын курама командасына чейин, кыз келиндердин курама командасына чейин, мына футзал үчүн ошолорго иштеткиле деп 200 миллион бөлүнөт жылына. Мындай колдоо ушуга чейин болгон эмес футболдо. Ошондуктан футбол өнүккөн эмес, ачык айтыш керек. Мына акыркы 2 жылда президентибиз ушинтип колдоону көрсөттү. Биз мына ошол президент берген колдоолорду, андан сырткары биздин өнөктөштөр өтө көп жардам беришти. Президенттен, өкмөт тарабынан где то 1 миллиард сомдун тегерегинде акча жыйналып аткан болсо, жылына 500 миллион берет, 200 миллион берет, анан дагы андан сырткары дагы жардам берип атты. 1 миллиард сом тегерегинде өкмөт тараптан жардам берилип атса, биз өнөктөштөр тарабынан 2 миллиарддын тегерегинде акча жыйналып атты. Мына ошолордун баардыгы футболго кетип атты. Ушунун результаты ушул болду. Көптөгөн биздин жарандарыбыз, айрыкча биздин мамлекетибизде иштеген мына ишкерлерибиз, футболго күйгөн адамдарыбыз өтө көп жардам беришти. Биз буларга ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды айтабыз. То есть бул иштер, жанагы өзүңүздөр жакшы билесиздер, ушундай жеткен ийгиликтер жөндөн жөн болуп калбайт да. Бул жөн эле карап отурсаң эле болуп калып, анан кийин эле «мен ушундай иштерди жасап койдум» деп отчет бере албайсың да. Мунун үчүн эмгек керек, убакыт керек, чуркаш керек. Эң негизи футболду сүйүш керек. Футболду сүйүш керек. Футболду сүйбөсөң, жөн эле ушул башкарып турайын же болбосо жетекчи болуп алайын деген эле оюң келген болсо, анда бул нерселер болмок эмес. Ошондуктан мен баарыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Андан сырткары мен негизги ыраазычылыгым, дагы бир жолу айтайын, ушул биздин футболдук союзду алып барган биздин жигиттерибизге, кыздарыбызга. Бул жерде мына президиумда отурган жигиттерибиз, аксакалдарыбыз, агаларыбыз, энелерибиз, бул жерде отурган, аткарууда отурган жигиттерибиз, мына Нурдин Медетбекович, Медербек Абдыкалыкович, Дастанбек Турсуналиевич, мына биздин эме дагы, жанагы Жакар дагы акыркы 2 жылда келип бизге чоң жардам берди. Бул жерде мына Канат олтурат, булар дагы жардам беришти. Мына ушул жигиттердин уюштуруучулук ишмердигинин негизинде пайда болгон ийгилик да бул. Эгер ушул жигиттер болбосо, бул ийгилик болмок эмес. Эгер ушул жигиттер болбосо, 1 миллиард эмес, 2 миллиард, 3 миллиард эмес, 100 миллиард берсең дагы, баардыгы таланып толонуп жок болмок. Ушундай эле болуп келген. Мына ушул жигиттердин мындай тартиптүү, жөндүү, орусча айтканда принципиальный, баягы иштегендигинин негизинде, порядочный иштегенин негизинде ушул ийгиликтер жаралды. Мен ушуларга рахмат айтам. Ошонун негизинде эле биздин КФБнын, Кыргыз футбол биримдигинин коллективи, кыздарыбыз, мына могул жерде кыздарыбыз отурат, анча мынча катышып атышат жана башка катышпаган биздин кызматкерлерибиз бар. Айрыкча мына эмеден баштап, жанагы уборщицадан баштап, карголчудан баштап, полелерди убирать эткен, көчөлөрдү, кабинеттерибизди убирать эткен уборщицалардан баштап, мына мага чейин, жетекчиге чейин, ар бириңерге чоң ыраазычылык билдиремин. Ошол жерде жанагы биздин реклама боюнча тарткан кызматкерлерибиз, жанагы ысыкта, суукта ар түрдүү чоң мелдештерди уюштуруп, чуркап жүргөн кызматкерлерибиз, булардын баардыгы эмгек да, бир чоң эмгек да. Бул футболдук мындай үй бүлө деп коет да, футбольная семья. Ошо футболдук үй бүлөнүн биримдиги ушундай ийгиликке алып келип атат да. Как никогда мы сплотились вокруг футбола, как никогда. Это впервые в истории нашего государства, и это хорошо. Это все как бы получилось за то, что наш уважаемый президент поддержал нас. Наш уважаемый президент оказал содействие, помощь в реализации наших планов. Естественно, мы те задачи, которые поставлены перед нами, выполнили. Выполнили, вполне выполнили. Поэтому я еще раз выражаю благодарность своим коллегам, всем тем, которые совместно со мной 2 года отработали. И я очень надеюсь, что эта работа будет продолжаться. Мы еще больше будем достигать больших успехов, мы будем достигать больших целей, задач, которые мы перед собой ставим. Мы только-только начинаем, только-только ставим, становимся на ноги. Мы должны стать на ноги и побежать, и прийти первым. Это что? За это надо трудиться. За это надо больше вкладывать труд, больше надо как бы тер төгүш керек, тер төгүшүбүз керек. Ошондуктан баарыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Андан сырткары, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, мен ушул футболго ийгилик каалап коеюн дедим да. Футболду мына сүйгөн адамдар гана олтурат. Кыргызстандагы футбол бул только мындай не деп коет, мындай айтканда, бизнес катары карабай турган нерсе да. Бул Кыргызстандагы футбол эч качан футболго вложить эткен адамга же коллективге, же бизнесменге акча кайтарып бербейт, только расход болот. Азырынча ушундай. Ошого чыдап иштеген балдарга ыраазычылык билдиремин. Ошого чыдап, жанынан акча кетирип, издеп таап, ар түрдүү өзү мүмкүн жебей, ичпей, башка нерселерге салбай, футболго алып келип салган жигиттерге ыраазычылык билдиремин. Себеби силер болбосоңор, футбол жок болуп кетмек, жок болуп кетмек. Ошондуктан футболду сүйөлү. Анан кийин мына мен азыр өзүм төрагалыктан кетейин деген бир оюм бар. Ошол мурда төрага болоюн деп арыз жазып эле, ошону кайра кайтарып алып атамын азыр. Так, мен өзүмдүн миссиямды аткарып бүттүм. Бул жерде мен миссиямды аткардым. Эми ошол кетердин алдында силерди ушул футболду мындан ары сактап, коргоп, кубаттап калыңыздар деп өзүмдүн оюмду айтып кетип атам да. Мына мүмкүн, как төрага катары акыркы жолу алдыңарда ошол сүйлөп аткандырмын. Негизинен ушу футболго жетекчи болуп келе турган адам кандай болуп келиш керек? Буга да кеңешим айтып коеюн: футболду сүйгөн адам келсин. Жөн эле башкарып турайын 2 жыл, башкарып турайын бир жыл, башкарып турайын 3 жыл, анан кийин ушул жерде президент болуп, федерацияга отуруп алып, ал жака барайын, бул жака барайын, дүйнөнү кыдырайын деген адам келбеш керек. Мына мен төрага катары бир да жолу барган жокмун бир жака, бир да жолу дүйнөнү кыдырып же болбосо ушул федерациянын эсебинен бир жерлерди кыдырган жерим жок. Бул жерде футболду сүйгөн адам келиш керек. Хоккейди сүйөсүңбү, хоккейге бар. Так, волейболду сүйөсүңбү, волейболго бар. Футболду сүйөсүң, футболго кел. Балыкты сүйсөң, балыкты барып карма, вопросов жок. Ар ким өзү билген, сүйгөн нерсесин жасаш керек. Мына Амангелди Мырсадыкович отурат, Аскар Маткалович отурат. Өмүр бою ушулар футболдо келе жатышат. Сүйгөнү үчүн ушул жерде жүрүшөт. Футболду сүйбөсө, булар эмне, Амангелди Мырсадыкович эмне, футболго чыгып ойнобогондон кийин же команда кылбаган же башка кылбаган, сүйүп, ушу футболдон кеткиси келбей, футболду жакшы көрүп, мына өмүр бою футболдо келе жатышат. А Аскар Маткалович болсо өмүр бою өзүнүн тапкан ташыган акчасын кетирип, анан сырткары мына клубка эле кетирбестен, биздин фондко да канча жардам берди. Бул жерде мына Өмүрбек Токтогулович отурат, биздин фондко өтө крупный жардам бергендерден. Булар футболду сүйгөн адамдар. Ошондуктан мен айтайын дегеним, урматтуу туугандар, биз ушун футболду өнүктүрүүнүн негизги багыты футболду сүйүшүбүз керек. Футболду как футбольный семья, өзүңдүн жакыныңдай көрүшүбүз керек. Ошондо гана өсүп өнүгөбүз. Мен сиздердин баарыңыздарга ийгилик каалаймын, ден соолук каалаймын. Кудай буюрса, Алла Таалам насип этип, тынчтык болсо, биз баарыбыз ушу футболду өнүктүргөнгө аракет кылабыз. Мен силерден кетип аткан жерим жок, мен силердин араңарда эле калам. Ошо Амангелди Мырсадыковичке окшоп, Аскар Маалыковичке окшоп, 70ке чыксам деле, 80ге чыксам деле, ушу футболдо калсам экен деп мен мындай өзүм мындай эмне деп коет, мечтать этем да. Ушуларга окшоп ар дайым ушу силерге араңарда болуп, силердин араңарда жүрүп, кеп кеңешимди айтып, колумдан келген жардамымды берип жүрсөм экен деген оюм бар. Ошондуктан мен силердин араңарда эле каламын, силер менен бирге боламын. Ийгиликте болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Баардык кылган ишибизде ушундай ийгиликтерге жеткенге аракет кылайлы баардык. Себеби жумушка, ийгиликке жетиш үчүн бир гана нерсе керек: ошол нерсеге жүрөгүң менен ошого отношение кылышың керек. Эгерде жүрөгүң менен ошого кайрылбастан, жөн эле колуңдун учу менен жасай турган болсоң, анда болбой калат. Рахмат баарыңыздарга.